Мухаммед Калай Абылгазиев өкмөттө бир жылдан бери жетектеп келет. Бул убакыттын ичинде кандай иштер жасалды? Көпчүлүк экономисттер сезилэрлик өзгөрүүлөрдү байкашкан эмес. Ал эми Абылгазиевтин өзү мойнуна алгандай, бир жыл убакыт көйгөйлөрдү иликтөөгө кеткен. Биз өзүбүздү кылган ишибизди айтпай, тынч иштеп атканыбыз, мен ойлойм, туура деп. Бир жылдан бери түшүндүк кайсы жерде кандай проблема бар экен. Эми мына реформаларды кылышыбыз керек. Айлык маяналарды карашыбыз керек буюу. Медик саламаттык сактоо жана билим берүү тармагында. Башка мамлекеттеги болуп аткан реформаларды угуп, биз да ошол реформа жагына бардыбыз тең даяр болдук деп ойлойм. Бир жыл бою көйгөйлөрдү аныктоо Кыргызстанга кедергесин тийгизген жокпу? Экономика туруп калды, инвестициялар жок, өкмөттү капысынан чыга калган кадрлар келүүдө. Министрлер кабинети бул башкаруунун мектеби эмес дешет эксперттер. Бул жакка даяр программа жана дыккат план менен келиш керек. Айтор, бул жагдай өлкөдө кадресе көрүнүшкө айланууда. Премьер-министрдин кресласы Абылгазиевке Жээнбеков президенттикке келгенде эле капысынан буйурду. Аны колунан жетелеп келип, жогорку кызматка отургузушту. Программасын Абылгазиев Сапар Исаковтун командасы куулушу менен бир түндө жазганга аргасыз болду. Абылгазиев жетектеген алсыз өкмөт толугу менен президенттик аппараттын көзөмөлүндө. Ошондой экономиканын токтоп калышына президент Жээнбеков жооптуу болуп калабы? Жада калса, экс-президент Роза Отунбаева кармана албай кетти. Бир жарым жыл болду. Демек бул аз убакытпы же көп убакытпы? Көп убакыт. Бул көп убакыт. Президент деген программа менен келет, туурабы да? Программаны биринчи күндөн баштап ишке ашырат. Эми мына бир жарым жыл өттү. Биз болсо эң негизги маанилүү иштер менен иштер боюнча биз жылышты көрбөй атабыз. Эми президент болуп тура. Бизде исполнительный орган бар. Бул өкмөт. Өкмөттүн ишин биз көрбөй атабыз. Кайсы жерден бизде жылыш болуп атат? Кайсы канаки биздики биздин экономиканын өсүүсү канаки, канаки жумушчу орундар? Бизде сурай турган киши жок. Айрымдары айтышы мүмкүн. Мына Бишкектин жолдору оңдолуп жатат. Өлкөнүн түштүгүнө экинчи трасса төшөлүүдө. Ишканалар ачылып жатат деп. Бирок ал долбоорлор мурдагы бийликтин учурунда иштелип чыккан. Ордогуланын жолдору кытайлык грантка аксыз жаңылануда. Ал эми жаңы ишканалар Атамбаевдин учурунда негизделген кыргыз-орус фондунун акчасына салынып жатат. Абылгазиев мактанарлык жалгыз долбоор бул коопсуз шаар. Бирок эксперттердин айтымында учурдагы өкмөт Сапар Исаковдун командасынын ийгиликтерин өзүнүкү сыяктуу көрсөтүп жатат. Анткени бул долбоорду ишке ашырууга Исаков үлгүрбөй калды. Мындан сырткары Кытай менен түзүлгөн мамилеге доо кетти. Кошуна өлкө ишке ашырып жаткан долбоорлорду бүгүнкү бийлик коррупциялык деп сындоодо. Кытайларга каршы маанай колдоо табууда. Натыйжада Кытайдан тартылган инвестициялардын көлөмү 17% азайды. Мындан улам экономикадан саясатка басым жасаган бийликтен инвесторлор чочуп жатканы таң калыштуу эмес. Аман Бакиров, Хасан Гафиров, Апрель телеканалы.